Ассалому алейкум, урматтуу YouTube сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн Россияда сатыла турган, интернетке коюлган аттардын бааларын көргөзүп бермекчимин. Андыктан аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Могул сиздер көрүп турган тай Тверской областта сатылат экен. Породасы орловский, таза кандуу деп жазып коюптур. Баасы 70 000 рубль. Жашы 1 жашка чыга элек экен. Эгерде сиздерди кызыктырган болсо, экрандагы номерлер менен байланышсаңыздар болот. Солнечногорскто дагы эки ат сатылат экен. Баалары 200 000 рубльден. Жашы 4 жаш, 5 жаш деп жазып коюптур. Ээсинин номери экранда. Баасын дагы бир кайталап өтөйүн: 200 000 рубль. Московский область, Солнечногорскта орловский рысак породасындагы 4 жаштагы ат сатылат экен. Сүрөттөрү, боюн жазбаптыр. Баасы 175 000 рубль. Ээсинин номери. Московская область, Егоровскийде моундай кросс тинкер деген породадагы 1 жашар боло элек тай сатылат экен. Мунун бою 1,55. Баасы 380 000 рубль деп жазыптыр. Аябай таза кандуу жылкы деп жазып коюптур. Экрандагы номерлер менен байланышып көрүңүздөр, жаккан болсо. Биз кийинки Московская область, город Щелководо ахалтекинский породадагы мындай 2 жашар тай сатылат экен. Мунун бою 1,65. Баасы 115 000 рубль деп жазыптыр. Экрандагы номерлер менен байланышсаңыздар болот. Московский область, Лыткарино микрорайонунда могу донской породадагы ат сатылат экен. Сүрөттөрү, аябай кооз ат экен. Могу сүрөттөр мунун атасы деп жазып коюптур. Мунун баасы 450 000 рубль. Экрандагы номер менен байланышсаңыздар болот. Московский область, Медвежье озерада могул таза кандуу мерин породасындагы ат сатылат экен. Бул сүрөткө эки башка аттай көрүнүп калыптыр, бирок бир эле ат экен. Бою 1,75, жашы 7 жашта экен. Кыргызча кандай аталат мунун жашы, мен жакшы билбейм. Эгер билгендер болсо, комментарийге жазып кетиңиздер. Мунун баасы 185 000 рубль деп жазып коюптур. Экранга номерлерди калтырып кетем. Московский область, поселок Внуковода могул таза кандуу орловский рысак сатылат экен. 2 жашта деп жазып коюптур. Бою 1,60 сантиметр. Мунун баасы 85 000 рубль. Эгерде жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышыңыздар. Московский область, Одинцовода моундай болгон таза кандуу орловский породасындагы тайлар сатылат экен. Сүрөттөрү, баалары 110 000 рубль. Экрандагы Номерлерге байланышсаңыздар болот. Мондай болгон бээлер сатылат экен Тульский областта. Сүрөттөрүн көргөзүп кетейин. Баасын 70 000 рубль деп жазып коюптур. Байланышып, кайсыл бээ канча турат, тактасаңыздар болот. Экранга номерлерди калтырып кетем. Мондай болгон бээлер экен. Андыктан жакса, байланышыңыздар. Эми кийинки көргөзө турган тай мондай чым кара, жашы 2 жашта экен, бою 1,60 деп жазып коюптур. Мунун баасы 150 000 рубль. Сиздерге жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышсаңыздар болот.